жашың кырсыгызды. Менин аты жөнүм Жумагүл Эргешбаева, 24 жаштамын. Менин атым Жээнгүл, мен 28 жаштамын. Менин атым Клара, мен 21 жаштамын. Менин аты жөнүм Динара Шырдакова, жашым 53 жашта. Мен Гүлина Кутманалиева, учурда 21 жаштамын. Бишкек гуманитардык университетинин 4-чү курсунун студенти боломун. Саламатсыздарбы, менин атым Алия, мен 3 баланын энесимин, 26 жаштамын. Мен бул Оксана Жээнин өзүңдү жеңин тренинг борборуна Чуак устазыбыздын сунуштоосунан кийин бул жака келгенмин. Мен Оксана Рыскова, биринчи жолу бекер тренингтерге келип, анан ошондой эле 21 күндүк курска жазылып, аны окуп бүтүп, андан кийин 3 айлык ийгилик академиясына азыр окуп жатабыз. Үйдө ошо балдарымды карап, домохозяйка болуп отурчумун. Анан мен социалдык тармактан Оксана Жээнин таап, ошо Оксана Жээнин сабагына катышып, аябай чоң өзгөрүүлөр болду, өзүмдү таптым десем болот. Мен башкалардай эле болуп, жөнөкөй эле студент, акчасы жок, үй бүлөсүнөн акчага муктаж эле адам болчумун. Бул жерде мен кантип келип калдым? Мен өзүмдөгү ошо жалкоолук сапаттарымды жеңе албагандыктан мен көп ичимдеги калоолор мешкашпай, анан Instagram баракчасынан өзүңдү жең деген жарнаманы көрүп калып, ошол аркылуу мен бул жака келип калдым. Темасы аябай жакты. Чын эле өзүнү жеңген адам гана ийгиликке жете алат экен. Оксана Рыскулованы мен интернет сайттардан көрүп калып, акысыз тренингине катышып, эмнеге таасирлендим? Биринчиден өзүбүздүн кыргыз тилинде ушул тренингдерди өткөнүбүзгө, ушул кыргыз тилибизде элибизге жардам бере ала тургандыгыбызга мүмкүнчүлүк бар экендиги мени аябай таасирлентти. Эң биринчи Оксана Жээнин кыргыз тилде болгондуктан жеңил, жеткиликтүү болду. Ошон үчүн ойлонбой туруп эле жазылган. Мен бул жака эмне себептен келдим? Кирешемди эки эсеге көтөрүү үчүн, каражат жетишсиздиктен каражат боюнча билим алгым келди десем да болот. Жана ошондой эле өзүмдү жеңүү үчүн келдим. Мен бул жака келгенден кийин өзүмдү сүйгөндү, өзүмдү баалаганды, өзүмө ишенимди бекемдегенди үйрөндүм. Негизи Кыргызстанда айлык деген орточо эсепте, орточо айлыктар 10 000 15 000 болот экен. Мен дагы университетти бүтүп айлыкка иштеп баштадым. Бирок ал нерсе жетпейт. Мен бул жакта үйүм жок, ошондуктан квартирага турам да. Жарым акчам эле квартирага, ичкен жегенме ичип кетет. Анан көбүрөөк акча тапкым келди. Анан Оксана Жээнин окуп калып, Оксана Жээнин келдим. Оксана Жээнин ушунчалык баалуу билимдерин алып отуруп, ошол 10 000 азыр мен биз 3 айдын ичинде 150 000 көтөрө алдык да. 20 000 акча менен бизнес баштаганбыз. Партнерым экөөбүз, ошолор экөөбүз биригип отуруп 150 000 чыгып кеттик. Бул акчаны уже биздин акчага болгон табитибиз ачылды, ошондой эле акчаны иштетүүнү үйрөндүк. Бул буюрса чек эмес, дагы мындан көп акча табабыз деген үмүттөбүз. Мен ушул Оксана Жээнин курсуна катышып, мурда кирешем жок болчу, эки айда эки эсеге көтөрүү боюнча курска катышканмын. Азыркы суммам 30 000 сомду түздү. Буюрса келечекте ушул бизнести улантып кетейин деп атам. Февраль айында бул жакка келгенде кирешебиз 100-150 000 болчу. 8 айдын ичинде биз аны эки эсеге көтөрдүк. 350-450 чыгып атабыз. Андан сырткары дагы биз өзүнчө шот топтогонду дагы адатка айлантып, азыр ал деле 1 000 000 жетип калды да. Оксана Рыскулованын сабагына катышканга чейин менде киреше айына 10 000-15 000 акча таап аткан болсом, бүгүнкү күндө 40-50 000 сомго чейин кирешем көтөрүлдү деп айтып кете алам. Башта бул жака келгенимде акчам жок болчу. Эки эсе кирешемди көтөрүп, азыркы учурда мен айына 20 000 ашык акча табамын. Жана ошондой эле бизнес пландарды түзгөнү үйрөндүм, бул жака келгенде партнер менен иштегенди үйрөндүм жана инвестор болууну дагы үйрөндүм десем болот. Буюрса 1-2 жылдын ичинде мен бизнес вумен болом. Мен дагы бул курсту дагы да улантып, мындан дагы жакшы ийгиликтерге жеткенди каалайм. Сиз мурдагы эле жөнөкөй жашоодо жашагыңыз келбесе, өзүңүздү өзгөртүүңүз келсе, анда сөзсүз түрдө
келишиңиздерди сунуштайт элем. Бул жака келгенде жалгыз гана финансы жактан эмес, сиздин сыртка келбетиңизди да өзгөртөсүз, адамдарга кылган мамилеңизди дагы. Ошондой эле көптөгөн нерселерди өзгөртө аласыз, ден соолугуңузду чыңдай аласыз. Баарыңыздарды ушул тренингке келүүңүздөрдү сунуштайм. Мен учурдан пайдаланып Оксана Рыскова устатыма чоң ыраазычылык билдирип кетем. Ошо менин жашоомдо чоң өзгөрүүлөрдү жасай алган. Ошо өзүнүн билимин эч талыкпай берип келген, өзүнүн кеңештерин эч качан аябаган ушундай эң сонун устатка туш келгениме мен аябай ыраазычылык билдирем. Анын командасы да азыркы күндө деле эң сонун иштеп жатат. Сиздер дагы чоң мүмкүнчүлүгүңүздөр бар. Келиңиздер ошол жерден өзүңүздөрдү таап, өзүңүздөрдөн өнөктүрүңүздөр.